Салам достор, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн сиздер менен дагы бир аябагандай даамдуу, көрктүү салаттын рецепти менен бөлүшкүм келип турат. Мен өзүм фунчоза салатын абдан жакшы көрөм. Бүгүн тоуктун эти, ошондой эле кара фунчозадан жасайбыз. Эгер кызык болсо, мен менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач бардык керектүү азыктарды туурап көрсөтө кетейин. Ошондой эле фунчозабыз кара түстө болгондуктан жашылчаларыбыз ар кандай түстө болсо салатыбыз ошончолук көрктүү болот. Бир байлам фунчоза үчүн мен бир чоң сары калемпир алдым. Ал эми ачуурак калемпирден кызыл түстөгүсүн алсак болот. Бир же эки дана бул көлөмүнө жараша. Бардык жашылчаларды өтө ичке эмес, өтө жоон эмес, орточо кылып туурап алабыз, анткени бир аз убакыт кууруганда өзүнүн формасын жоготпой турушу керек. Ал эми эки дана чоң бадыраңды болсо, жарым тоголок кылып туурап алабыз. Бадыраңды дагы ичке эмес, бир аз калыңыраак кылып турайбыз. Жана бир дана чоң пияз тууралат. ...350-400 граммдай тоуктун төш этин дагы ичке узунунан туурап даярдап алабыз. Ал эми 2 же 3 тишче сарымсак майда тууралат. Көк чөптөрдөн бул салаттын даамын ачкан бул кинза чөбү. Эгер кинзаны жактырбасаңыз, анда петрушка же укроп менен алмаштырсаңыз болот. Фунчозаларды болсо ылайыктуу идишке салып, үстүнө кайнаган сууну куюп, бетин жаап демдеп коебуз. Ал эми убактысы болсо, өзүңүздүн алган фунчозаңыздын көрсөтмөсүнөн карап алсаңыз болот. Меники болжол менен 10-12 мүнөттө даяр болду. Эң негизгиси эзилип кетпеш керек, ошондой эле катуу дагы болуп калбаш үчүн улам текшерип турсак болот. Эми табага бир аз өсүмдүк майын куюп, жакшылап ысытып, алгач тоуктун эттерин суусу бууланып чыкканча күчтүү отто куурубуз. Жашылчаларды дагы күчтүү отто кууруп алабыз. Ал үчүн табаны жакшылап ысытып, бир аш кашыктан өсүмдүк майын куюп, отто 30-40 секундадай эле кармайбыз, бир аз жумшарганча. Көпкө кууруганга да болбойт жана бардык жашылчаларды бир салып салсаңыз, анда курулбай эле демделип калышы мүмкүн. Ошондуктан өз-өзүнчө тез-тезден күчтүү отто кууруп алабыз. Эттин суусу бууланып чыгар менен дагы бир аз өсүмдүк майынан куюп, татымына жараша туз себелеп, ошондой эле кара мурч жана кызыл калемпирден кошуп
жакшылап аралаштырып, этибиз даяр болгончо ортоңку отто бир аз кызарта кууруп алабыз. Фунчоза даяр болгондо, суусун төгүп, муздак суу менен жакшылап чайкап, узундугун кыскартып, ар кайсы жеринен кескилеп коебуз. Эми салатыбызды чогуу даярсак болот. Көк чөптөрдү, сарымсакты салып, сарымсактын үстүнө ысык этти майы менен куюп, жарым чай кашыктай туз салып, алгач жакшылап аралаштырып алабыз. Андан кийин татымына жараша кызыл калемпир, кара мурч, ошондой эле соя соусунан 3 аш кашык жана куурулган кунжуттун данектеринен 2 чай кашык кошобуз. Аягында тузун текшерип, татымалдарын бардыгын ырастап, аралаштырып алгандан кийин 10-15 мүнөттөй тыныктырып, андан кийин бере берсек болот. Достор, мына ушинтип бүгүнкү биздин видеобуз дагы аягына чыкты. Аябагандай даамдуу, көрктүү салаттардын бири. Сиздер дагы сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Үйүңүздөрдө ар дайым жакшылык болуп, берекеге толуп турсун. Ал эми менин видеом жакса, пайдалуу болгон болсо, лайк басканды унутпаңыздар. Суроолор болсо, сунуштар болсо, комментарийге жазыңыздар. Жана каналыма катталып, подписаться кнопкасын басып, коңгуроону жандырып койсоңуз, улам жаңы видео чыккан сайын сизге билдирүү келип турат. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, саламатта калыңыздар.